1-Май райондук кайгуул кызматкерлери менен биргеликте рейд учурунда 102 кызматына мас абалда автоунаасын катуу айдап, тургундардын тынчын алып жатат деген билдирүү түшкөн. Биз чогуу жүргөн патрулдук кызмат барганда, бейбаштык кылды деген адам унаасын жол ортосуна коюп, абалды өзү деле түшүнбөгөндөй болуп турган. Тур, байке, хорошо, ошону отуруп текшерип алалы, наркологко баралы. Текшересиз? Иә, мен кантип текшерем? Иә, мындай заявление ушу жооп берип Анда коесузбу? сворачивайся общественный на пути. Хорошо, мен эмесиме сылык сүйлөшүп атам, Кандай? мындай жооп берип коесузбу? Кыргызча Нормально. сүйлөсөң. Сылык деп атам мен сизге, сылык деп атам. Сылык деген сөз кыргызча эмеспи? Болуптур, менин машинам. Иә. За рулем. Айтып атат свидетель, очевидецтер бар. Жок, мен за рулем кеткенин көрдүңбү? Мен көргөн Же жокмун. кармадыңбы? Я могу оформить со слов Кандай? свидетелей. Бар, чогултпайсыңбы? Ошол келип атпайбы, чогулуп турбайбы, атпайбы. Бар, чогулт. Жүрүңүз, машина. Бар, протоколун чогулт. Хорошо, мен сизге протокол түзүп. Машина турабы? Турат машина, уксаңыз. Турабы? Мен сизге протокол түзүп. Же за рулем кетип атканда тостуңбу? Жок, сиз уксаңыз. Жок, за рулем кетип атканда тостуңбу? Айтып турсаңыз мени. Сен за рулем кетип атканда тостуңбу? На будто любезно дейсиң. Жок, мен за рулем кетип атам. Тийбе мага, түшүндүңбү? За рулем кетип атканда тоссоң, другой раз болот, тууган. Түшүндүңбү? Бар, оформить, эвакуатор алып кет. Иә, порталбы? Ключту ким алып кетти? Ана, в смысле? Наркология борборуна алып барышын сураган инспекторлорго баш ийбей каршы болду. Жок, алып кет, бар машинаны. Сен машинага отурушуңуз чогуу. Кандай отуруш керек? Кандай отуруш керек? Мен сага кол, сен тийбе да мага. Машинага караш, сүр. Сиз менин мыйзамдуу талаптарымды аткарбай атасыз. Кандай? Мыйзамдуу талаптарыма баш ийбей. Жок, мен за рулем кетип атканда тостуңбу? Жок, ошону текшерип. Тостуңбу? Мен сени тостуңбу сен? А? Айтсаң, эмне кайгырып атасың? Бул жерде мен сага өзүм отурам. Мындан улам инспекторлор айдоочунун колуна кишен салууга аргасыз болду. Жок, в смысле отурасың? В прямом смысле. Сен жакшы экенсиң да? Ооба. Ач дейм сен. Отура берейин. Башыма тийбечи. Отурчу анда өзүң. Тийбечи. Отур анда. Тийбечи. Коёчу. Отурдум. Чеч. Отурбайсыңбы? Талап боюнча наркология борборунан текшерүү керек эле, бирок айдоочу инспекторлорго бул жерде да баш ийген жок, текшерүүдөн баш тартты. Өтпөй. Өтпөйсүз, э? Жүрүңүз, ошо врачтын көзүнчө айтып коесуз, мен өтпөйм. Мен не должен? Процедура. Процедура ошондой. Процедура ошондой. Сиз айтып атасыз азыр, мен барам, барбайм, мен өзүм каалаганымды кылам депчи. Сиз айтып, мен сизге айтып атам. Процедура боюнча наркологиядан өтүп коюңуз. Сиз эси ак экениңизди далилдейм десеңиз, хорошо, өтүп коюңуз. Ошол жанагы күбөлөр айтып атпайбы, бизди түзүп чейин. Кыргызча түшүнүп, сизге да мен кыргызча айтып берип атпаймынбы? Мен сизге жакшына түшүндүрдүм. Мен эс алып отурганман дедим, туурабы? Сиз мененчи? Уже 3 саат болду да. Аны Мен жазбайм, я не буду ничего писать, я не пил ничего. Просто напишите то, что отказываются проходить, что там пишите. Через суд завтра пообщаемся. Тогда акт. Мындай учурда коомдук тартипти бузгандыгы тууралуу жагдайды аныктап же төгүнгө чыгаруу зарыл. Бул иш арызданган тарапсыз такталбайт. Жерине кайтып келгенде билдирүү берген тургундар түшүнүк кат жазып беришти. Анда инспекторлор кармап турган айдоочу элдин тынчын алгандыгы белгиленген. Ал эми айдоочу документи жок унаа башкарып жүргөн үчүн автоунаасы айып короосуна киргизилди. Мындай учурда 1000 сом айып салынат. Айдоочу автоунаасын 10 күн ичинде алып кетсе болот.